Кечирим сурайм, бир аз тамагыбыз ооруп калыптыр. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда биз мыйзамдуу мамлекетте жашап атабыз. Конституциябыз бар, эгемендүү мамлекетпиз. Урматтуу депутаттар, бизге элдер тарабынан мындай көптөгөн арыздар түшүп атат. Бул арыздарда ушул прокуратура органдарынын кылып жаткан иштерине наразычылык болгон арыздар. Биз кече күнү ушул жерде чыгып, ушул элдер тарабынан түшкөн арыздарды башкы прокуратура карап койсун деген оюбузду айтып атабыз. Бизди келип кабинеттен 3 прокурор суракка чакырып кетип атат. Биз суракка чакырганга арданбайбыз, конституция бузулуп атат. Биз ушул мамлекеттүүлүк үчүн мамлекеттин саясатын колдогон депутаттарбыз. Президенттин саясатын колдоп жатабыз. Коопсуздук үчүн, келечек үчүн. 10 жылдан бери эле ушул чет жакада качып жүрүп, оппозицияда жүрүп, ушундай патриоттор мамлекетке келсин деп жүргөн депутаттарбыз. Ана мына кече мен барып туруп, Дордойдогу $120,000 алган ишкердин улакчынын контейнерден алып кеткенин айттым эле, 3 жолу айыл өкмөттө соттолгон шылуун экен, аны ошол эле күнү кечке таап келе турган болушту прокуратура. Ана мына ол 24,000 жер боюнча $24,000 Жаныбектикин. Аны ошол жерге чакырып арыз жаздырып ишти баштады. Жалал-Абадтагы, Сузактагы инвесторду бүгүнкү күндө Өзбекстанга куу берип өздөрү басып алгандар $480,000 беребиз деп кечке өзүнүн убадасын бериштир. Ал эми бул бир айдан бери Камчы Кыдыршаевичтин кийлигишип, СМБ прокуратура, Сузак прокуратурасыны менен иштеп аткан иш болчу. Мына ушул иштердин бардыгын биз айткандан кийин ушул жерде депутаттар көтөргөндө иштеш керек беле? Ошону өздөрүнүн эле учурунда аткара берсе болбойбу? Азы түнү менен дагы мына пачкалаган прокуратура иштерине наразычылыктар келип түшүп атат. Ушундай элдин адилетсиз иштер болуп аткандыгыны биз жоёбуз деп кайра революция болуп атпайбы? Мен башкы прокурордон сурайт элем. Кечеги биз берген сурактагы маселелер боюнча аягына чыгарып бериңиз. Сиздин өкүлдөрүңүз айтты. 2 күндө биз результат беребиз деп. Сиз баш прокурор катары алар айтып атат. Бирөөлөр дейт, удостоверенияны көрсөтүп, ошолор биздин атыбыздан прокурорлор тоскоолдук кылып аткандыр деп. Айтат элем, урматтуу төрага, эгер депутаттарды кабинетине чейин келип, үчөө келип, суракка чакырып кетсе, мыйзам бузулдубу, бузулбадыбы? Рахмат, 3-микрофон. Рахмат.